Карантин учурунда эске алчу эрежелер. Коомдук жайларда, транспортто, таксиде санитардык эпидемиологиялык, жеке гигиеналык нормаларды сактоо, антисептик менен колду тез тезден тазалоо, коомдук жайда аралыкты сактоо, жарандык жоопкерчиликти күчөтүү, оорунун белгилери байкалса, обочолонуп, тез арада дарыгерге кайрылуу, зарылдыгы жок көчөгө чыкпоо, кол берип учурашпоо, кол менен кармай турган жерлерди ар 2 саат сайын дезинфекциялоо, күн сайын үйдү жана иштеген жумуш ордун жууп тазалоо, бөлмөнү тез тез таза аба менен желдетип туруу. Иштөөгө уруксаат берилген тармактардын кызматкерлери дайыма медициналык бет кап тагынуусу шарт. Ал эми башка жарандарга өзүнүн жана жакындарынын саламаттыгы үчүн үйдөн чыкпоосу сунушталат. Эгер зарылдык болуп, сыртка чыгууга туура келсе, милдеттүү түрдө бет кап тагынуу шарт. Анткени маска кийүү бул инфекциядан коргонуунун натыйжалуу жолу. Адамдар арасында, коомдук жайда, дүкөндөрдө, таксиде, дарыканаларда маска тагынууну унутпаңыз. Бул кадамыңыз менен сиз коронавирустун өзүңүзгө жана жакындарыңызга жугушун алдын аласыз. Бет кап кийүү менен коом алдындагы жарандык жоопкерчилигиңизди көрсөтүңүз. Коомдук жайда бет кап жок жүрсөңүз, чара көрүлөөрүн эсиңизден чыгарбаңыз.